Уважаемый дорога, я хочу, чтобы вы поставили также в повестку сегодня прослушать отчет Генеральной прокуратуры и других уполномоченных органов, спецструктур по так называемой транснациональной группировке, которая действует по выводу и отмыванию денег из Кыргызстана, по убийству Самаити, по тому, что использовалась дипломатическая машина. Вот, то есть очень много вопросов, и я думаю, что это все ведет к тому, чтобы нам уже обсуждать об импичменте президенту, о недоверии к президенту, потому что все это делается, я уверена, под негласным контролем верховенства, значит, нашей власти. Поэтому я хочу, чтобы мы заслушали Генеральную прокуратуру, чтобы он нам объяснил, и другие структуры, что происходит, почему международные расследования говорят об одних фактах, а мы все замалчиваем, у нас все хорошо, у нас везде порядок, ОПГ нет, контрабанды нет, наркотрафика нет. Вот. Хотел бы заслушать структуру, чтобы они взяли на себя ответственность. Что происходит у нас в стране? Почему мы все замалчиваем? Или мы ждем, когда мы все грохнемся? Уже стыдно перед международными различными структурами, которые ведут расследование вместо нас. Журналисты ведут расследование вместо нас. Вместо тех уполномоченных органов, которые обязаны это делать, пресекать. А пресекают совсем другие структуры из других международных организаций и стран. Поэтому я бы хотела в повестку поставить данный вопрос. Рахмат. Биринчи микрофон. Рахмат. Эгерде чакыра турган болсок, Кой Таштагы окуя боюнча дагы карап коюңуздар. Ал жерде укук коргоо органдарынын командиринин орун басары өлүп атат. Ал жерде бир киши өлтүргөн эмес, ал жерде групповой преступление болгон. Анын ичинен канча автоматтар, мыйзамсыз автоматтар ушул укук коргоо орган тарабынан алынды. Эмне үчүн бүгүнкү күндө ошол учурда переговорго чыгып, сүйлөшүүгө чыгып жүргөн адамдар укук коргоо органдары чара көрбөстөн, камабастан ээн эркин тайраңдап жүргөнүн дагы биз билип койсок. Сөзсүз билиш керек, сөзсүз билиш керек. Мындай болбойт да. Рахмат. Экинчи микрофон. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, урматтуу жыйындын катышуучулары. Уважаемая Ирина Юрьевна, вы абсолютно правы в том, что мы должны заслушать силовые структуры, генерального прокурора по убийству мошенника Саймати. Но по данным финансовой разведки, по данным финансовой полиции, по данным МВД, все эти средства выводились с 12 по 17 год. Слово «импичмент» вы на несколько лет опоздали, уважаемая Ирина Юрьевна. Здесь нужно нам разобраться совсем в других вопросах, но с больной головы на здоровую перекладывать нельзя. Поэтому то, что вы в первой части своего выступления сказали, я поддерживаю, но во всем остальном я с вами не согласен. Мен ушу коллегама Ирина Юрьевнага кайрылып кетет элем. Я вас знаю давно, вы старый партиец, старый соратник Атамбаева. И почему-то у вас чувство стыда и совести просыпается на несколько лет с опозданием, Ирина Юрьевна. Почему вы этот вопрос не поднимали при предыдущем президенте, где все было видно, все было ясно, все были схемы вот эти ясны? Почему-то у вас в этот момент глаза были зашорены. И ваши слова об импичменте, они выражают крайне бессовестную вашу позицию, Ирина Юрьевна. Я до сих пор не выражал своего отношения, не высказывал свое видение ваших выступлений. Но сейчас я просто вынужден, в свете того, что вы несколько дней назад выступили с лживыми заявлениями, безосновательно. Ваши посты в Фейсбуке – это прямая провокация. Ваше выступление в Кой-Таше, когда вы провоцировали население, будоражили разными всякими выдумками. Так нельзя, Ирина Юрьевна. Вы защищаете своего босса, я знаю, но в то же время надо чувство стыда тоже иметь. Спасибо. Биринчи микрофон, анан экинчи микрофон. Рахмат чоң, урматтуу кесиптештер. Ооба, жогоруда көтөрүлүп аткан маселе мына акыркы бир жуманын ичинде дейинчи коомчулукта да абдан талкуу болуп атат. Коомчулук өзүнүн позициясын да көрсөттү чыгып туруп. Анан мына мамлекеттик органдан дагы, мамлекеттик бийликтен дагы реакциясы жок, эчтеке болбой калган жок. Мына депутаттык комиссия түзүлдү бүгүнкү күндө, ведомство аралык атайын топ түзүлүп, бул маселени изилдеп жатат. Анан эми бүгүн эчтеке. Изилдене электе, эчтеке чыга электе эле келип эле анан импичмент же мындай деген уверенно деп айткан сөздөн да мындай этият болуш керек да, ага деген негиз керек, негиз болуш керек да. Анан мен айтып кетет элем, мына ушу парламентте турабыз, бүт Кыргызстанды, элди дагы бир мындай маданиятка чакырбайлыбы. Ушу кайраданчы шайладыкпы мамлекет башчыны, президентти, 6 жыл конституциялык мөөнөтү бар. Ошо 6 жыл кайрадан шарт түзүп туруп, колдоп, мамлекет үчүн иштейлик. Шайладыкпы Жогорку Кеңештин депутаттарын 5 жылга, 5 жыл шарт түзүп туруп, Жогорку Кеңешти иштетелик. Шайладыкпы 4 жылга жергиликтүү кеңешти, алардын да депутаттарына толук кандуу мындай шарт түзүп берелик да. Анан мындай эле жөндөн жөн эле чыгып эле саясат кылып, мынтебиз, антебиз, анан ишеним көрсөтпөс, импичмент дей бергендин кандай кереги бар деп атам. Бүгүнкү күндө актуалдуулугу да жок деп айтат элем. Ошондуктан баарыңыздар ушуга чакырып кетет элем, бир элибизди дагы ушуга чакырат элек баарына. Рахмат. Экинчи микрофон. Спасибо. Уважаемые депутаты, которые мои коллеги, тут у меня, я и бесстыжая, и бессовестная, и глаза зашторила. И вообще, оказывается, вся проблема в стране тут Карамушкина, которая смеет об этом заявить. Хочу напомнить, что в марте 2016 года тогда еще депутат Текебаев объявлял импичмент Атамбаеву только за то, что якобы он, пользуясь партией, фондом партии, там проводит какие-то мероприятия и так далее. Только вот это было обоснование, да? Вот. Сейчас я считаю, что не только я была депутатом в пятом созыве, тут половина корпуса молчали, прималкивали, а то, что вы говорите, там 11-16 год в основном вывод капитала был, это можно расследовать, это уже расследуют. Я уверена, международные организации, если наши молчат. И тогда губернатором и премьер-министрами были и Турага был, Жээнбеков Асылбек. Почему он прималкивал, почему прималкивал губернатор тогда Сооронбай Жээнбеков? Поэтому не стоит, как вы сказали, с больной головы на здоровую. Сунуш берсеңиз, Ирина Юрьевна. Предложение. Вот сейчас Предложение. Прозвучало Койташские события. Я, наоборот, согласна Койташские события рассказать, выступить. Единственное, материалов у депутатов нет. Вы раздайте сначала материалы, мы ознакомимся с заключением комиссии, а потом уже будем требовать поставить Хорошо, в я сейчас повестку. отвечу. Алы Карашев айтат элем, анда каякта элеңиз, Алы Карашев? Айтып атасыз, мен сиздин сөзүңүздү айтып коеюнчу. Чыгып алып туруп, биз элге дагы, өзүбүз дагы саясий маданияттуулукту, саясий сабыр сабаттуулукту кылалык дейт. Анда ошол убакта Атамбаев иштеп атканда саясий маданиятыңар жок беле же саясий сабатыңар жок беле? Көрүп билип турдуңар го бардыңар. Эми келип туруп үйрөтүп атасыз. Жогорку Кеңешти 5 жылга шайладыкпы, ушуну күтөлүк. Эмне кереги бар шашылып? Айылдык кеңештердин депутаттарын 4 жылга шайладык, аларды күтөлү дейт. Эми анын сөзүнө келгенде, азыркы алтынчы созывдагы депутаттарды сабатсыздыгы, азыркы депутаттардын маданиятсыздыгын көрүп туруп, унчукпай отура беребизби? Коррупцияга берилген болсо, мына эми мен сөзүм курук болбош үчүн, азыркы депутатский корпуста кечээ эле жакында сөз болду, өздөрү айтып чыгып атышат. Улан Примов деген ден атасынын эле 12 лицензиясы бар экен немелер боюнча, жер казынасын, кен байлыктары боюнча. Өзүнүкү канча бар? Алты, сегиз болуп атат. Бул жазылганы болуп атат, ал эми көмүскөдө канчасы бар? Или ошол эле Пирматовду алалык. Кыргыз нефтиде жүргөндө 200, мен эгерде жаңылбасам, көп жыл өтүп кетти, 250 миллион менен аны немеге каптап туруп, анан кийин кутулуп кетип барып, депутат болуп кетип, ошол бойдон депутаттар карганын көзүн чокубайт болуп куткарып кетишти. Мына дагы эле отурат. Эми алар ал болсун дейлик, эми алыс барбайлык. Кечээки эле мына ушул созывдагы спикер Чыныбай Турсунбековду алалык. Арак ликер заводун искусственно банкротко алып келип туруп, арзанга сатып алып туруп, кымбатка сатып берди дешип атат. А бул коррупция эмеспи? Бул саясий маданияттуулукка жатабы? Алы Карашев, мен сага кайрылгым келет. Эми сүйлөгөндө ошол жерде чыгып эле сүйлөй берсеңер, булар депутаттар, булар кыйын, булар сабаттуу, булар маданияттуу, булар политически подкованный деген менен элдин арасында дагы түшүнгөндөр бар да. Көрүп, угуп туруп күлгөнгө. Дагы неметпей, же ыйлашыңы, же күлүшүңү билбейсиң да. Анан кийин келип алып туруп, бизге, ушу силерге окшогон депутаттар бизге акылдуулукту, сабаттуулукту, маданияттуулукту үйрөтсө, жыргаган экенбиз. Анда ушу депутаттардын корпусу менен бизди нетет, ушулардан жакшылыкты күтсөк эми, мейли, алар дагы отурушат. Мына кечээ жакында эле Саймати боюнча төрт, үч төрт депутаттын башы, кулагы көрүндү го. Алар ансыз келгенсип, ошо депутатский комиссия кылабыз деп, өздөрүн кошуп барып нетебиз деп. Кана саясий маданияттуулук, каякта калды саясий сабыр, сабаттуулук? Неме алы карашып, сен ушулардын баардыгын саясий маданияттуу деп ойлойсуңбу? Мындай ойлонуп сүйлөш керек, менин оюмча. Сен, менин билишимче, 20 жылдан бери ушу мамлекеттик кызматта и саясий аренада жүрөсүң. Эми өзүң неме кылчы, оценка берчи.